Суу башында туруп электр энергиясын импорттоо биз үчүн уят иш, бетке чүркөө көрүнүш. Биз Кудай берген ырыскыбызды, Кыргызстандагы электр кубатын өндүрүү мүмкүнчүлүктөрүн туура пайдаланып, элибиздин башкы байлыгына айландырууга милдеттүүбүз. «Эл башы болгончо, суу башы бол» деген экен даанышман биздин аталарыбыз. Экономикалык кыйынчылыктарга карабастан, Камбар Ата 1 ГЭСин куруу иштерин баштадык. Кыргыз энергетикасынын келечектеги флагманы болгон Камбар Ата 1 ГЭСинин курулушунун башталышы өлкөнүн энергетикалык көз карандысыздыгына жасалган чоң кадам. Кудай буюрса, аны да буйруган күнү толук бүтүрүп, ишке беребиз. Ошону менен бирге бир нечелеген чакан ГЭСтердин курулуштарын баштадык. Айрымдары жакынкы мезгилде ишке кирүүнүн алдында турат. Биз өлкөнү электр кризисинен толук чыгарып, сырттан электр энергиясын сатып албай, тескерисинче, сыртка электр кубатын экспорттогон алдыңкы өлкөгө айланабыз деген аруу тилегибиз бар. Камбар Ата 1 ГЭСи биздин мамлекет үчүн өтө маанилүү стратегиялык долбоор. Келечекте ушундай эле чоң-чоң стратегиялык ГЭСтерди куруу пландарыбызда бар. Ага биздин табиятыбыздан берилген мүмкүнчүлүк жооп берет.